Kırgız-German işkerler kengeşi eki ölkönün işkerlerinin ortosundagı özara mamilege jaŋı dem beret. Bul turasında ministerler kabinetinin turagasy Akılbek Japarov Germaniyanın Gamburg şaharında ötkön Kırgız-German işkerler kengeşinin ikinci oturumunda bildirdi. Biz ölkölör ortosunda tüzülgön dostuk mamilelerdi jana strategiyalık öňükdeşlikti jogoru baalaybyz. Anı bekemdöö üçin Kırgızstan bardык güç hareketini jumşayt. Biz ar daim birgeleşip iştegö, özara paydalı dolboorlordu işke aşyrga jana kengiri çöyrödö kızmattaşuuga açıkpız. Bugünkü günün birinci jarmında ötkön Kırgız-German biznes forumu абдан жылуу жана ишенимдүү маанайда өттү деди Акылбек Жапаров. Анын айтымында бизнес кеңештин алкагында кызматташуунун келечектүү багыттары бул финансы сектору, өнөр жай, агроөнөр жай сектору, кайра жаралуучу энергия булактары, логистика жана инфраструктура, маалымат технологиялары, кадрларды даярдоо тармагында кызматташуу саналат. Недра Кыргызстана богаты полезными ископаемыми, не только золотом и углем. Но и железом более 5 миллиардов тонн. Кыргызстандын жер казнасы пайдалуу кендерге бай, алтынга, көмүргө гана эмес, темирге да бай. Бир гана кендин бир участогунда эле 5 миллиард тоннадан ашык руда бар. Титанга ошондой эле учурда жогорку экономикалык суроо талапка ээ болгон сейрек кездешүүчү металлдарга бай. Белгилүү болгондой үстүздөгү жылдын март айында Европалык комиссия 24 минералды камтыган критикалык маанилүү чекизат тууралуу актыны кабыл алган. Анын ичинен 17 элемент стратегиялык чекизат катары саналат. Бул 17 стратегиялык материалдын 10-у Кыргызстандын кендеринде бар экенин белгилегим келет. Мисалга, бир эле кендеги титано-магнетиттин болжолдонгон запасы 20 миллион тоннага жакын, ал эми 21 элементти камтыган сейрек кездешүүчү металлдардын запасы 60 миң тоннадай деп айта алам. Биз германиялык өнүктөштөрүбүздү биргелешкен геологиялык чалгындоо иштерине чакырабыз жана экономиканын бул келечектүү тармагы тоо-кен тармагына инвесторлорду күтөбүз.